Туугандар, биз эми экинчи бөлүктү баштап жатабыз. Ушул эле сектор 1деги япошкалардын, мындайча айтканда, базардын жарымы эми тартылып атат. Видеонун аягына чейин көрүп, биз аркылуу базар баасын билип туруңуздар. Бүгүн 13-ноябрь 2021-жыл. Эки объемдогу Toyota Wish 5,5 миң доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Вложениясы мына сиздер көрүп тургандай, сол жагында бир аз машина бир нерсе тийип кеткен жери бар экен, калган жактары жакшы. Андан кийин кара түстө Honda Inspire 2003-жылкы, көлөмү 3, баасы 6,5 миң доллар. Отуруштары велюр, состояниясы жакшы. Бизден алыстабай туруңуздар, азыр бул жакта унаалар наркы рядда турат экен, азыр ошол жака өтүп тарталы. Үч объем Эстимо, азыр ушул Эстимодон баштайынчы. Toyota Estimo 2001, 2.4 автомат, байланыш номери. Баасы канча болуп атат? 6000 доллар. 6000 доллар дейт. Баасы 6000 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Toyota East, жылы 2003, 1.3 автомат, 5900 доллар. Номери бар. 5900 доллар. Мына артынан караганда бир да жеринде сызылган жерлери жок, абалы жакшы. Honda Odyssey Absolute, жылы 2002, 2.3, коробка автомат, 230 миң километр жүргөн, баасы 6700 доллар. Номери азыр эшигин ачып көрөлүчү. Салону жакшы экен, потолок таза. Магнитофону бар, такси болгон эмес окшойт, потолок өтө таза экен. Honda Odyssey Absolute. Ну, вообще такси болгон эмес окшойт, а? Потолок таза экен. Такси болгон эмес экен, потолок таза дейт. Мына дөңгөлөктөрү жакшы абалда. Андан кийин бул жакта Винном автоунаасы 2003, без вложения, 3 объем, 7000 доллар. Байланыш номери. Toyota Winnom, бул жакта Toyota Ipsum 2002, 2.4, 6800 доллар. 2002 жылкы, 6800 доллар. Toyota Ipsum. Мындан бул жакта Toyota Noah, 7 орундуу автоунаасы. Түсү ак түстө, дөңгөлөктөрү кышкы. Жылы 2003, 6400 доллар. Бул жакта Mazda Demio боз түстө, 2003, 1.3 автомат, 3900 доллар. 3900 доллар. Андан кийин кийинки Subaru Forester, без турбина, 2 объем, 2002 жылкы, автомат, 6400 доллар. Honda Fit жакшы абалда, түсү ак түстө. Дөңгөлөктөрү кышкы, жылы 2005, рестайлинг 1.3. Баасы 6300 доллар. Андан кийин бул жерде дагы бир Honda Fit. Бул да өтө жасалыптыр. Жылы 2001, 1.3, 4850 доллар. Номери бар, чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. 2001 жылкы, 1.3. Honda Fit. Бул жакта дагы бир Toyota Camry, японец коңурулду, рестайлинг 30 кузов, 2004, 2.4, баасы 8000 доллар. Дагы бир жакшы абалда Honda Odyssey автоунаасы, газ, бензин, 2002 жылкы, 2.3, баасы 7000 доллар. Байланыш номери Honda Odyssey Absolute. Бул жакта жакшы абалда Toyota Hilux, 2003, 2.4 автомат. Бунун баасы жазылбай калыптыр. Анда кийинки өтөлү. Бул жакта жакшы абалда Honda Fit автоунаасы. Дөңгөлөктөрү кышкы, 209 миң километр жүргөн, жылы 2006, рестайлинг 1.5, 6900 доллар. 6900 доллар, 1.5. Азыр салонун ачып көрүп коелучу. Монитор, задний камера көрсөтөт да? Көрсөтөт, а. Задний камерасы көрсөтөт дейт. Жакшы абалда. Андан кийин анын жанында дагы бир рестайлинг 1.3 объемдо Honda Fit. Жылы 2004, 1.3, 2 WD, 139 миң километр жүрүптүр. Краскасы өзүнүкү дейт. Дөңгөлөктөрү кышкы. Канча болот, байке, баасы? 6,5. 6,5 дейт. 6500 доллар. Honda Civic гибрид, 1.3 объемдо, 2006 жылкы, Америкадан келген, 7500 доллар сурап жатам дейт. Бул жерде расход боюнча маалыматты толук түрдө жазып коюптур. Трассада, шаарда, кышында канча литр расход кылат, баары жазылып турат. Байланыш номери дагы бар, чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Андан кийин бул жерде Эстима, 103 миң километр жүргөн, 2004 жылкы, объем 3, баасы 10 800 доллар. Toyota Estima, 3 объем. Күмүш түстө Toyota Wish, 1.8 объемдо, 2003 жылкы. Дөңгөлөктөрү кышкы, кузовунда, артыңкы бамперинде мына ушундай майда чүйдө бир көзгө көрүнбөгөн жумуштары бар экен бир аз бамперинде. Анын артында шторкасы дагы бар. Шторкалар бүт комплект бар экен. Ушунун эле жанында ак түстө жакшы абалда бул дагы Toyota Wish. Жылы 2003, 1.8 автомат, 6600 доллар. Toyota Wish. Анын жанында Toyota Spacio, ак түстө, дөңгөлөктөрү жайкы, жылы 2003, 1.5 автомат, баасы 6500 доллар. Терезелери, ээси ушинтип жазып коюптур, терезелери бүтүн, краскасы өзүнүкү, эч бир нерсеси жасалган эмес дейт. Андан кийин Subaru Forester, жылы 98, объем 2, баасы 4000 доллар. Байланыш номери. Коробкасы автомат. Subaru Forester. Андан кийин бул жерде Россиядан келип тур мына ушул Honda Step RF1. Дөңгөлөктөрү жайкы, жылы 99, объем 2. 246 миң километр жүргөн, баасы 4500 доллар дейт. Үстүндө багажник дагы бар экен, азыр ошол багажникти барып жакшылап азыр көрсөтөбүз. Honda Step RF1, үстүндө багажник дагы бар. Бул жакта Honda Stream автоунаасы соода болуп жатыптыр, ак түстө. Жылы же сатылып кетти бул? Силердики? Ээси биякта экен. Мотору 1.7 экен, жылы 2002 жылкы, 1.7, монитор, задний камерасы бар. Азыр биякта карыларга түшүндүрүп аткан учур экен. Азыр сурап көрөлү. Мен 40тан өткөндө 60ка. Силердики? Биздин. Жылы кайсы? Жылы 2001. 2001, 1.7, э? 1.7. Канча болду баасы? Болушу 4.7 болот. 4.7. Кайсы номерге чалыш керек клиенттер? Кайсы номер? Номер жазсаңар. Ошо айта Айтып берем: 0700 12 03 76, 12 03 76. Интернетке чыккан жакта дагы пайдасы тие турган жакка чыгат да. Honda Step Spada, ак түстө, 2003, 2.4, родной краска дейт, баасы 9100 доллар. Бир салон ачып көрөлүчү. Так. Дөңгөлөктөрү кышкы. Сен вариант болуп атпайсыңбы сен? Мен Ушундай наличка. Люктар бар. Андай, мен андайды жаман көрөм баягы. Бул жакта дагы бир Honda Step Spada, күмүш түстө, 2004, 2.4 автомат, 9800 доллар. 9800 доллар. Азыр ушунун жанында эле турган дагы бир күмүш түстөгү Спаданы көрсөтөбүз азыр. Бул жерде дагы бир 2.4 турат. Ошол 2.4кө дагы кызыккан көрүүчүлөр көп болуш керек. Так, жылы 2003, 2.4, состояниясы жакшы, баасы 10 000 доллар дейт. Монитор, задний камерасы бар, состояние жакшы. Картына өтүп көрөлү.